Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууга, туугандар. Мына ушул чаар ат менен ушул чаар тай чыгат, туугандар. Азыр экөөнүн тең көрсөтөбүз, маалыматтарын алабыз. Тай, туугандар, 1 жаш болуп аткан тай экен. Ат, туугандар, аттын жашы 3 азыр чыгыптыр жаска. Ошондо жаска 6 жаш болгон болот. Бияка кайтара бериң. Чаарлар мына, туугандар, чаар сүйүүчүлөргө чаар көрсөтөбүз. Аттын улагы жакшы экен, туугандар, улагы бар дейт. Азыр тайдын өзүн да кармап көрсөтөлү, андан кийин атты да көрсөтүп беребиз, туугандар. Тай 1 жаш болуп аткан тай дедиңиз, э? Чаар экен, туугандар, тай. Курсакты карагыла, курсакты чаңдайтып салыптыр. Тайдын буту, колу, ден соолугу жакшы, э, таза, э. Кабактарын көргүлө. Бастырыңчы, арка жагын да көрсөтүп кой. Соорулары. Токтоп туруң эми. Келе бериң. Туугандар, бул чаарлар аксыда. Аксыда булар, туугандар, азыр тайдын баасын айтың. 80 000, э? Азыр атты да минип көрсөтүп коелу. Мына, аттын өзүн да көрсөтүп коелу, туугандар. Аттын кандай өнөрлөрү бар экен, азыр сурап берем. Чаар. Курч жылкы экен, туугандар. Алды арты кеңири. Жоондугу жакшы экен. Повороттор өтө сонун экен. Өмүшке, бияка бурсаңыз. Аттын нелери бар, нези жок? Атты бака гарантия. Жаш 3 азыр. 3 азы, э? Үйүргө жүргөнбү, жүрбөгөнбү? Үйдө писизинде жүргөн. Мыштызында. Көкүрөктөрү эми өтө жакшы экен. Сан бутуңдары. Ай, жаныбар. Тыпсылап турат экен. Аттын баасын канча коесуз? 160 000. Кеми барбы? Тайдан дагы, аттан дагы, э? Экөөнүн тең кеми бар, э? Сураганга экен, туугандар. Сурайсыңар. 160 000, тайы 80 миңге коюлду, туугандар. Кеми бар экен. Чаарга кызыгып, чаар издегендер болсо, көрөсүңөр. Адрес Аксыда. Номерлер жазып калтыра аласыңар дайымкыдай эле.